Так, өткөнкү сабак кыскача түшүнүктүү кылып бир сүйлөп берейин. Бизге не керек? Мол керек. Ал агайдын сөзү группада бар. Notepad++ керек. Жаңы файл. Так, бизге деген Gemini керек. Gemini ачып алгыла андай. Эгер Gemini вообще кузбай болсо деген биринчи мен видео кетиргем. Так, эгер кайсы видео экенин көрсөтүштайм отуруп алганда. Так, кайда кетти? Java 3. Могу видео. Onu көрүп чыккыла. Потом агайдын действиясын өтөсүңөр. Же болбосо могу жол иштейби билбейм, бирок иштетип көргүлө биринчи. Киресиңер. Оң чөнтөк. Силердин оң чөнтөгөр мен окуйм. Предварительный заданияңар бар, ачасыңар. Мисалы үчүн мен кассаны кылгым келет. Кассаны открыть с помощью, короче, с помощью, короче, Notepad++ менен ачып аласыңар. Бассаңар, мындай чыгып берет. Onu общий скопировать ете аласыңар. Gemini'ye саласыңар. Анын үстүнө деген а теперь эту же логику надо сделать через Flask. Шуну базасыңар, копировать кылып, бияка коюп, Enter. Брат, это серьезный подход. Ты переходишь от простого скриптинга к автоматизации, развертывания, скаффолдинг. Короче, не керек осылай. Кааласаңар керек, кааласаңар өзүңөр окуп түшүнө аласыңар. Так, бүттү. Копировать. Муну деген Notepad++. Жанагы новый файлга базаласыңар. Вставить. Кодировка UTF. Voice бош керек, сөз. Файл. Сохранить как. Мына жана эме файл создавать ете алган дебедим да. My backends. Ушул жака деген kassa.py сөзсүз 100% болчу нерсе. All types да. Сохранить. Все, файлга киргиле. My backends болду. Силерде бир эле касса болуш керек. My backends бул агайдын практика көрсөткөнү. Мону путь скопировать кыласыңар. Эми командная строкага лупа бар, короче. Ошол жака kmd дейсиңер. Командная строкада чыгып бериш керек. Базасыңар. Мындай страница чыгат. Биринчи Python'дын версиясын көрүп алгыла. Python. Так, версион болуш керек. Версион. Python бар экен, хорошо. Ctrl-Z үстүгө чыгып койсоңор. Муну өчүрөсүңөр. Так, эми деген бизге деген dir керек. Dir точка мол. Жок, кечиргиле, бул эмес. Kd керек. Kd слэш enter. Обратный слэш экен. Кечиргиле. Так. Kd'нын вообще кереги жок экен, кечиргиле. Аны басып коесуңар. Бул кайсы дегенде, бул деген провайдингердеги могу. Силер керектүү файлга могу кассаны каяка сохранить этип алдыңар, ошол жака. Басып могу скопировать этип аласыңар. Потом enter. Команда кирди. Эми бизге деген могу жерге dirди баш керек. Dir деген это директория беле, папкалардын, короче, кайсы эмне жайгашканын көрсөтүп берет. Муну бассаңар, мындай чыгып берет. My backend kassa.py деген бар. Муну скопировать кылып аласыңар. Аяка Python enter пробел ставить кыласыңар. Enter бассаңар, моюп чыгып берет. Эми карагыла. Кошулду, жок болчу, могу кошулду. Муну кантип иштетебиз деген бар. Так, маяктан деген бизге деген путь чыгарып бериш керек болчу.
Все готово. Теперь выполни Python heading. Хорошо, здесь. Он скопирует это у вас. Можно вставить код. Enter басар. This is a development server. Это сервер разработки. Do not use it in a productional development. Не используй это в продуктивном программировании. Используй это исыга билбейм деп атат. Хорошо. Эми бизге мындай чыгарып берди. Муну скопировать кыласыңар. Chrome'га киресиңер. Жаңыраак ачасыңар. Ставить. Тәді. Бардым магазинге бардым, акчам жок дейли. 50 сом бар менде. 45 сомго сагы салдым. Плюс 90 сомго суу алдым. Такс. 930 пол. Менде 50 сом бар. Оплатить. Не хватает 85. Хорошо. Карызга 200 сом дайт. Ставить задача. Спрос чек. İşte атат. Болду. Түшүнгүңөр келсе, ачып алып. Кассам баарын түшүнүп чыкты. Жакшы программист болом десеңер, не болот, агайдын видеосун көрүп. Таня, буга тийишпейсиң, мындай жок силерде. Статик. Скрипт. Муну ачып көргүлө. Открыть с помощью Notepad++. Муну окуп чыкты. Баарын айтып берген. Так, Таня, ушундай эле аналогично бүттү. Templates дене бар экен, индекс. Муну да Notepad++ ачып көрөлү. UTF-8, Flask Post Terminal, Static, Euro. Бир сыра карап чыккыла, кийин дагы жок, өзүңөр түшүнгөнүңөр жакшы дейм. Билбейм, кайдан сурага түшүнүш керек, болду. 7,5 мүнөттө. Ушуну көрүп чыкпасаңар билбейм.